Так, достор, мына Глобусту баарыңыздар билесиздер, шаардын центри деп койсом болот. Могул жакта Нурзамандын дому. Ушул домдо сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Так, достор, домдун алдына келип калдым. Двору жакшы, кенен. О, нары жакта детский площадкасы бар и подземный паркинг, мына, көрүп атасыздарбы. А нары жагында очок, саморлору дагы жайгашкан, жанагындай той топургача. Сатылуучу квартира мына киргенде биринчи подъездде, жетинчи этажда болуп калат. Жетинчи этажга чыгасыздар, этажы өтө ходовой, лифт иштейт. Бул жак негизги кирүүчү эшик квартирага. Эки бөлмө, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп, мощный болуп турат. Квадратурасы 72, техпаспорт колунда, коммуникация баары центральный, баардыгы центральный, туугандар. И кирпичный дом, билесиздер, жайында салкын, кышында жылуу болот. Бул жагы кухня, бул жагы зал, санузелдери отдельно, и нары жак спальный. Айнектер деле ачык, эч кандай ызы чуу жок, сопсонун болуп турган учуру. Бул Нурзаман домдон тез сатылат, андыктан аракетти кылыңыздар. Буюм тайымдардын 100%и калат, көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашай бересиздер. Жүрүңүздөр, мына залдан баштайлы. Конок бөлмө деп коебуз, а чоң экен. Күйөө балдар келсе, ушул жака алып кире бересиңер, 40 күйөө бала батат. Так, паровой батарейкалар, айнек терезелери решетка менен. Балам түшүп кетет, эмне болуп атат экен деп андай тема болбойт, баары жакшы, решеткаларды коюп койгон. Могул жак мына Сулайман Тоо, жакшы. Кондиционер бар. 100% буюмдар калат, туугандар, өтө сонун да. Мына, көрдүңүздөр, а бул гостиный, конок бөлмө. Эми жүрүңүздөр, спальныйга кирейли. Мына ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Тоже решеткалар менен. Мына видти караңыздар, эй, шаардын ортосу да бул жерчи, көрдүңүздөрбү? Кечинде эси ачылат да, бул жер жарык болуп. Мына полный нерсе калат, туугандар. Мына мен сөзүмдү сохранить этип алсаңар болот, полный нерсени калтырып кетем деп атат, өзүмдүн тааныш акам болот. Жакшы, ремонттору дагы сонун, кыла турган жерлери деле пока жок. Эми кухняга кирейли, жеңелерибиздин офиси деп коем. Мына кухня, апапакай гарнитурларды орнотуп койгон. Ал жак стол, стул, чай пай ичип сүйлөшүп отурушат. Так, и бул жак балкон. Мына эки решеткасы менен айнектери. Балкон деле керек негизинен, мына вид на Сулайман Тоо. Ушундай балкондору дагы жакшы экен, досторум. Мына көрдүңүздөрбү? Мына газ бар, вытяжка иштейт, холодильниктер, микроволновкалардан бери бар экен. Эми сиздерге калтырып кетет, сиздер үчүн эле жакшы. Аны алыш керек, муну алыш керек деп отурбайсыздар, келесиздер, жашайсыздар. Мына, көрдүңүздөрбү? Эми жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын. Азыр эми чөнтөккө карап иш кыла турган заман болуп калды. Мына ажаткана, өзүнүн раковинасы бар, кол пол чайкаганы. Так, бул жагы душ, мына баары жайында. Так, ушу Нурзамандан, ушу домдон көп эле тартып жүрөм, сатылып эле атат. Сатылбай калды, туруп калды деген квартира боло элек. Өтө өтүмдүү, сонун жерде. Ар бир квадрат метри сатылуучу квартиранын суммасы чыгат. Ээсинин номери экранда жазылуу. Ортодо эч кандай риэлтор, агентство, ортомчулар жок, түзмө түз хозяин менен сүйлөшөсүңөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.